Алгачкы ушул бүгүнкү мелдеш күнүндө кыргызстандык мушкерлер кез келет. Көк бурчтан Эсенбек Сыргабаев болсо, Азамат Карабеков бул кызыл бурчтан чыккан мушкер. Демек Азамат Карабеков тууралуу айта турган болсок, анда ал ошол Бишкек шаарынан салмагы 61 килограмм, бойунун узундугу 167 сантиметр, 19 жашта ушул Кыргызстандын ММА боюнча чемпиону WF Pro Fight 6, WF Pro Fight 23 жеңүүчүсү жана WF Pro Fight 24-23 жеңүүчүсү болгон Азамат Карабеков азыр кызыл бурчтан чыкты. Ал эми анын каршылашы Эсенбек Сыргабаев тууралуу айта турган болсок, самбо боюнча Кыргызстандын чемпиону жана ушул кармаш уруш боюнча дагы өлкө чемпиону экенин эсиңиздерге салабыз. Буга чейин ушул профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, анын 3-үндө жеңишке, 3 беттеш өткөрүп, анын 2-сүндө жеңишке жетип, 1 ирет тең чыккан жана эч кандай ушул тең чыга элек. Айтор анын машыктыруучусу Шола Аманбаев, анын боюнун узундугу 170 сантиметр. Демек биз ушул Лига спорт клубу менен Дордой Алгыр клубунун өкүлдөрүнүн ортосундагы беттешкө күбө болуудабыз. Азамат Карабеков ашыккан жок, ал эми Эсенбек Сыргабаев кез кезгелинде ушул каршылашынын канчалык деңгээлде беттешти өткөрүүгө даяр экенин дагы текшерип, сынап коюу үчүн өзүнүн аракеттерин көрөт. Эсенбек Сыргабаев бутун алдырып койду. Демек андан жок, Эсенбек Сыргабаев тескерисинче каршылашын мүнтүп жерге тейкдаунга кетирди, бирок өзүнүн мойнун алдырып койду. Азамат Карабеков азыр мыкты мунт ыкмасын алып алды жана мындан эми Эсенбек Сыргабаевдин кутулууга чамасы бир аз жоктугу дагы сезилип турат. Кантсе дагы байкап көрөбүз. Жок, ой-ой-ой, беттеш мынтип эми мөөнөтүнөн мурда бүтүп калат. Бирок бул жерден эми Эсенбек Сыргабаев эч кандай оор коркунуч жаракат албады деп дагы ишене тууралы. Азыр мына ошол доктурлар дагы кирип келди, калыстагы мына ушул өз учурунда козгалын чыгарды. Демек Эсенбек Сыргабаев азыр болуп өткөн окуяларга бир аз түшүнбөй турат. Эң негизгиси, эң башкысы ага ден соолук каалайбыз. Ал эми ушул Азамат Карабековдун биз жеңиши менен куттуктайбыз. Буга чейин ошол профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, 3-үндө жеңишке жеткен Азамат Карабеков эми 4 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө тең жеңишке жетти деген көрсөткүчкө жетип отурат. Демек мына Азамат Карабековдун дагы мунт укмасы менен жеңишке жеткенин жар салып өттү. А биз болсо кийинки беттешти күтөбүз.